Mirza Gaparov Ekiret Güldöçü Almalar Angeme Balардын үйү тар болгондуктан бала кыш ичи печтин астындагы бурчка мышыкча бүгүлүп, сыры көчкөн полдо жатып чыкты. Ак качан күн жылып, ачык асмандын алдында жашаса боло турган мезгил келер замат, ал өзү жыгач складынан кымтып-кумтып келген, шахтадан чыккан пародалардын арасынан чукуп тапкан сынык-сунук тактайлардан кураштырып, отун кепенин жанына кичинекей сөрү жасап алды да, шаардагылардын ичинен биринчи болуп тышта жашоочу болду. Üstünü eş nersenin gölökösü tüşpögön sörüdö çak tüştö uktap, es aluu abdan kıyın bolgonduktan bugün tobok elge salıp, ögöy atasından abdan korksa da anın bugün jumuştan saat üçtö kelerin bilip durup, apasının zargakşap karşı bolgonuna karabastan, öygö kirip, kravatka jatıp aldı. Jatkanda da kiyimchen. Ögöy atası anın arık eyinden julkuldatıp, oygotup alıp, "Ey, aşkacık, başkacık," dedi. Sen jakın arada meni öz üyümdön koop çıgat okşoysun ha. Zaarkana karap turgan ögöy atasının jündüğü ken kökürögün, joon bırıştar baskan biyik mangdayın, koyuu kaşlarının astındagı zaar çaçıragan gözlörün, kalın yerinderin bala bir sıyra jek körüü menen karap çıgıp, kravattın akırın jılıp tüşüp, eşikke bet aldı. Daliske çıgıuçu bosogodo bardıgın körüp, ugup, yerinderi dirildep, ıylap jiberüüçüdöy bücürüp, apası turuptur. Kaçan al canından öte birerde, Tegila'nın dalısına alakanı menen çap ettire berip kaldı. Bala buytap kaçuunun orduna, jay burulup, apasının jaşı koyuluğa dayar turgan gözlerine, buldağı emnen degendey tekireye karap, unçukbay burulup, tışka çıgıp özünün küngö kaktanıp jatkan jaydak sörüsüne vardı. Sörüdü duvaldın tövündögü primuska koyulgan kichineke ak kastrülkadagı sargıç şorponun bülküldöp kaynap jatkanın karap, bir topko oylu olturdu. Anan ordunan çeçkindüü turup, eki attam jerdegi tar alleyaga öttü. Alleya menen köpkö jürdü. Kiyin oңго burulup, temir joldu kesip ötüp, asfalt jolgo tüştü. Köötpöy şaardın çeti bütüp, sozulup jatkan buğdaylı talaa baştalıp, bala buğdaydı aralay ketken başka bir jolgo buruldu. Jol köptön beri eçkim kattabagan görünüt. Jazdagı jamgırlığı kündördü estetken attın arabanın, eşektin, uydun, Jöök işinin ılayga ötüp atkan eski izder jatat. İzderge andasanda buğday çıgıp, alar bışıp kalıptır. Balabat eli talağa jitip kirip kette. Oşundo al art jağınan apasının özünü tanış, süykümdüü ünün ukta. Sardal! Sardal! Ün kargıldanıp, ayanıçtuu çıktı. Bala burulup, alısta alısta sapsarı öskülön buğdaydın üstünde süzüp kelatkan Apasının kapkara başın, biyik kötörgün kolundağı jelbiregen kara juuluktu görüp, ordunda turup kaldı. Apası köpkö çurkadı. Akırında anın öpkösü köüp, kışıldaganı ugulup kaldı. "Kayt sardal," dedi apası uşul uçurda. Bala apasının oyun tüşünüp, oşol zamat tız koyup kaçıp jönödü. Eniminin balanın ortosunda kuğun baştaldı. "Sardal, kayt, sardal." Apası batırı çarçap, Akırında kala baştadı. Sardal. Bul jolu apasının ünü uzaktan uğulganın sezip, bala toktop artın karadı. Apası teyi alısta, joldun ortosunda daldayıp türüp kalıptır. Uğulunun kayra toktoğunun görüp, biraz koop donup, işenitsiz türdü alga basa baştadı. Al uğulunun kayradan kaçışın kütüp, andan közün albay gelijatdı. Bir oğanın ordundan jılbay turganın görüp, ıldamday bastı. Ayabay çarçagandıktan bir jolu müdürülüp kattuu jığılıp taldı. Oşundo büt kökürögü, jüzü, çanga bulganıp turdu. Bir oğal jaaktarın jaap kalgan ürpeygön çaçtarında oŋdo bustan, betin arçıp, kökürögünün çağında kübübestön, kördün çıkkanday sürdüü keypi menen alga bastı. Balaga bul taasir etti. Anın jürögü burap, oorup, tamagı buula tüştü. Özü da sezbey, selbip, Kadam şiltep apasını turladı. Bargın sayın al jakınday berdi. Apası jakındap, anın toprak bolgon koyu kaşlarının astındagı tuptunuk kara gözlörün dağını görgündü. Apa! Dep kıykırıp jiberip, özün alga taştadı. Apası da bar güçün jıynap, eki kolun alga sunup çürkap jönödü. Alar köz açıp jumganca koşuluştu. Anan,
Üstündögü asman сыяктуу кең буудайлуу талаанын ортосунда чөп баскан эски жолдо эне бала бирин-бири бекем кучакташып, бири-биринин жагымдуу ысыгын сезишип, тааныш жыттарын жытташып, көпкө-көпкө үн чыгышпай турушту. Экөө тең көздөрүн жашырып, бири-биринин денесине ысык жаштарын куюлтушуп, секин-секин ыйлап жаткандыктарын жакшы билип турушту. "Эми", деди бир кезде энеси. Дале баласынын башын өз көкүрөгүнөн бошотпой. "Ушинтип чечипсиң. Мейли. Бирок Сардал, атаңа баргандан кийин ага мен жөнүндө айтпай эле койчу." "Жок", деди уул энесинин кучагынан бошонуп. "Айтам. Бардыгын айтам. Сенин жер кепеге окшогон үйүңдү, анын ушунчалык жардылыгын, өзүңдүн ыраңыңдын азгандыгын, кийген кийимиңдин жупунулугун, кылган түйшүгүңдүн оордугун, нан жок болуп калган учурларда керин жууп берип, студенттерден акча алганыңды, өзүңдүн ушунчалык жалгыздыгыңды, ооруканада бирдей иштешкен кир жуучу аялдардан башка сени шаарда эч ким тааныбастыгын, ошондой абалыңа карабай, күйөөңдүн алган акчасын бүт ичип келип, сени ырайымсыз сабаарын, бардыгын айтамын." Эне көзүнө толуп чыккан жашын сыгып, токтоолук менен: "Сен минтип мага жардам кылбайсыңбы, Сардал?" деди. "Ошондой болсо да, кубатым, сен али көп нерсени түшүнбөйсүң. Эгер билсең, чоң кишилер да жаңылышат. Баарынан жаманы, алардын ар бир катасы өтө кымбат баалар менен төлөнөт." "Ах, апа," деди бала, башын кайрадан апасынын көкүрөгүнө катып. "Биз бир кезде кандай бактылуу элек. Өз атам, үчөөбүз, өзүбүздүн үйүбүз, уюбуз, коргонубуз, багыбыз бар эле. А билесиңби, апа, эки туу алмабыз күзүндө дагы бир жолу гүлдөөчү эле. Билесизби ошону, апа?" "Ого," деди апасы болоор болбос жылмайып. "А бирок дайыма алардын мөмөлөрү бышууга үлгүрбөй калуучу. Бат эле суук күз келип, анын артынан кыш түшүп, анын көзүнө жаш толуп чыгып, анысын балага байкатпас үчүн башын түп түз көтөрүп, алыска-алыска карады. Көздөрүндөгү мөлтүрөгөн сууларга күндүн нурлары, аппак булуттар, бозомук тарткан асман чагылыша түштү. "А эсиңдеби, апа, атам үчөөбүздүн шаарга барып, мага велосипед сатып келгенибиз. Ал азыр ошол бойдон атканада турат. Эгер сенин сага келгенимде кайра атама жөнөтпөй коёруңду билсем, мен аны ошондо эле шаарга алып кетет болчумун." Бала бир азга ойго батып, үн чыкпай калды. Кийин деми кысыла: "Ай, апам, ай, ошондо эмнеге гана уруштуңар экен?" деди. "Бардын кылган сен. Болбосо кийин деле жарашып алсаңар болмок. Атам бечара канчалык кечирим сурабадыбы сенден? Күйөөгө чыкканыңдан кийин да келип жүрдү. Ал турмак быйыл эле жакында да келбедиби? А сен болсо жүрчү, Сардал," деди апасы терең дем алып. "А сени бир аз узатып коеюн." Эне бала бири-бирине ыкташып, үн сөзсүз жүрүп олтурушту. "Сардал," деди анын апасы бир топ басышкандан кийин, негедир кыйналып кысталып. "А сен атаңа айтчы, эртең дем алыш, сени ээрчитип шаарга келсин. Эх, экөөң мени баягыда сенин жаныңа алынган велосипедиңе жел толтурулган жерибизге, талдын түбүндөгү супада күтөсүңөр, куппу?" "Апа," деди уулу күтүлбөгөн кубанычын жашыра албай. "Бар, бар эми," эне токтоду. Бала дегенде энесинин көзүн ала албай 5-6 кадам кетенчиктеп барып, кийин артына улам-улам кылчактап коюп узай баштады. Эне болсо жолдун ортосунда далдая туруп, уулу сапсары буудайдын арасына таптакыр сиңип кеткиче андан көзүн албай карап тура берди. Бала энесинин башы капкара чекитке окшоп, анын жылып баратканы же токтоп турганы билинбей калганча барып, кийин токтоп, батинкаларын чечип, аларды бири-бирине байланыштырып, ийине илди да анан шымынын тизесине чейин түрүп алып, астейдил басып жөнөдү. Анын көңүлү көтөрүңкү болгондуктан, жол катары эрги-бергип чуркап, же аксан кулак атып ойноп, эс алган жеринде чегирткелерди тиштештирип, буудайдын ичинен көпөлөк же саратан коолап, жолдон адаша калып жүрүп олтурду. Күн олтуруп бараткан кезде буудайлуу талаа бүтүп, ал өзүнө тааныш, бийик, коюу камыштар өскөн сазга чыга келди. Ушул жерде буудайдын ичиндеги жолда башка жакка кайрылып,
бала қамыштардың арасындағы жалғыз аяқ жолға кірді. Қамыштардың ішінде жаңадан қараңғылық түше бастап, андағы жапай өрдіктер жатар қонақ іздешіп, ары-бері ұшып жүрісіп тұр. Бала 3-4 минутадан кейін саздан шығып, колхозшылардың тамарқа жерлеріне түш келді. Ал тамарқа егіндерді кейін қыштақтың бақтарын, үйлерін аралап барып, ақырында өздерінің қорғанына келіп жетті. Дарбаза негедір ішінен жабылып екен. Бала тешіктен қарап, алмалардың түбіндегі сөріде отырған кемпірді, очоққа от жағып жүрген жас аялды, велосипедке жел толтырып жатқан өзі теңдеу баланы көрді. Өмірінде көрбеген бұл чоочун кишилер аны аябай таң калтырды. Ал бир топко не кыларын билбей нес болуп туруп, кийин шымынын бага электерин түшүрүп, ботинкаларын колуна алды да өзүнүн кичинекей муштумдары менен дарбазаны акырын койгулады. Ошол замат коргондун ичинен кемпирдин шырп-шырп үнү угулуп, көөтпөй дарбазанын оор чынжырлары шалдырай түшүп, анан алдына ыраң оройлуу жаш аял келди. Арбаңыз, деди бала аялдан бир аз сүрдөп. Барбол, кел. А, келдим. А, Жакоб аке үйдө экен. Ал негедир атам дегиси келбеди. А, жок, суу суугарып жүрөт. Эмне ишиң бар эле, айта бер, мен анын аял болом. Бала аялды тектеп туруп калды. Ушул учурда аялдын жанына велосипедин жетелеп бала келди. Сардал баланын жүзүнө карабай туруп, көз кыйыгын велосипедке таштады. Велосипедтин бир аз майышкан рулунан анын өзүнүкүн экенин тааныды. Ошондо анын кой көздөрүнө жаш толуп чыгып, муну ал берки жат кишилерге көрсөтпөс үчүн артына бурулуп кетти. Беркилер бирин-бири таңдануу менен карап алышып, анан кайрадан дарбазаны жаап алышты. Сардалдын ындын өчүп, коргонду бойлой басты. Бурчка жеткенде көчөнүн баш жагынан дабырап келатышкан уйларды, алардын артындагы чаңдардын арасында көчөнү жаңыртып сүйлөп келатышкан балдарды көрүп, тык токтоду. Ал уйларды да, алардын ээлерин да таанып, ошол замат өзүн караңгылыкка тартып дубалга жөлөнүп туруп калды. Анын эски досторунун алдында сууга ыргытылган күчүктөй, аянычтуу, бүжүрөп тургусу келбеди. Обочурок жерден тойгон курсактарын араң көтөрүшүп, сүт чыттанган желиндерин чайпалтыша, турмуштун марттыгына ыраазы болгондой ныксыра басышып, уйлар өтө башташты. Балдар сардалды байкашпады. Алар козугарындын күн күркүрөктөрүндө чыгышы же чыкпасы жөнүндө талашка абдан алаксып келатышыптыр. Сардал алардын узай түшүшүн күтүп, ордунан жылбады. Ошол кезде анын так төбөсүнөн тили каткан булбулдун чикак деген аянычтуу үнү угулду. Бала карай берип, баятан бери байкабаган, дубалдан ашып, мөмөлөрүнүн ооруганынан төмөн ийилип турган алма шактарын көрдү. Булар алиги өзгөчө, жылына эки ирет гүлдөөчү эки түп алманын шактары эле. Бала алмалардын ар бир шагын, ар бир чырпыгын сагынып-сагынып карай баштады. Кокусунан бир нече шактан таңкы жылдыздар сыяктуу гүлдөр көрүндү. Баланын көздөрүнө кайрадан жаш толду. Эми гүлдөр анын көзүнө булактын түпкүрүнөн көрүнүп жаткансышып, алыстан күңгүрттөнүп, бири-бирине кошулушуп, акырында бир үзүм ичке булутка окшоду. Бала көз жашын бир сызып алып жолго чыкты. Ал кыштактын үйлөрүн, бактарын, тамарка эгиндерин артка таштап, камыштуу сазга жакындады. Ушул жерден ага бир кара ит жолукту. Ит жолдун четиндеги өскүлөң чөптүн арасында ары-бери чуркап, секирип, коңуз тутуп жеп жүрүптүр. Сардаланы бир азга таанубай туруп, анан тааныды. Өздөрүнүн ит экен. Ал баланы байкаган жок. Бала итин чакырып алып, өзүнүн кичинекей кезиндегидей анын моюнунан кучактагысы келди. Бирок анда тегинин таптакыр ээрчитип алышынан коркуп, а эгер ээрчисе, ага шаарда жашоо кыйын болоорун ойлоп, тим болду. Балага иттин азыркы эркин, эчтекеден бейкапар жүрүшү жагып кетти. Эх, сен дале бактылуу экенсиң, деди ал иттен көзүн албай жай баратып. Бирок кокусунан ит аны байкап калды. Ал ошол замат чуркап келип, балага асылып, анын бет колдорун жыттагылап, кыңшылап, ага болгон өзүнүн иттик сагынычын, сүйүүсүн билдире баштады. Буларды көрүп туруп баланын жүрөгү жибип кетти. Ал бир паска иттин маңдайынан сылап туруп, "Кетесиңби мени менен, а? Кетесиңби?" деп сурады. Ит анын колун жалмалап, куйруктарын шыйпаңдатып жооп берди. Эх,
эмесе жүр, деди бала. Ит чын эле ээрчип жөнөдү. Алар камыштардын арасына киришти. Камыштардын ичи терең, үңкүрлөрдөгүдөй караңгы, тынч экен. Бала сокурларча жолду буту менен таап, колдорун арбалаңдатып, бетин камыштардан коргоп, акырында буудайлуу талаага чыкты. Ала дегенде буудайдын арасынан өзү келген жолду тапты. Кийин шашпастан шымынын багалектерин кайра түрүп, ботинкаларын ийине илди. Анан негедир алды жагында жаткан капкара деңиз сыяктанган талааны бир карап алып, чарчап, зарылдап ооруй баштаган буттары менен сенделе басып, буудайдын арасына кирип кетти. Айыт анын артынан салдырды. Ошол учурда баланын маңдай тарабындагы алыскы тоолор жаткан күңгүргүрөп, чагылган жаркылдады. Ат үнөргөн асмандан болсо, буудайдын арасын чегирткелердей шыртылдатып, биринчи тамчылар тама баштады. 1963 жыл.